وأول ما يقضى في الموقف في الصلاة دي. Demek kıyamatta bu gördü emes. Kıyamatta tirilip mahşer ayantına barganda esep çöt başlanganda birinci mesele namaz meselesinden bolot deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste aytat. İmam Tabarani keltirgen hadiste aytat. Avvalu ma yuhasab bihil abdu as-salatu. Kıyamatta adamlar en birinci отчет бере турган нерсе бул намаз болот. Файн таммат факат афлаха. Эгерден намаздын отчетун жакшы өтүп алса, анда кутулду. Вайн фасадат факат хаба хасира. Эгер даны төлөй албаса, намаздын отчетун жакшы бере албаса, намаздан өтө албаса кыскасы, анда зыян тартты. Анан кийин намаздан кийин башка амалдар башталат деди да. İmam Nasai keltirgen hadiste de şunday eken avvalu ma yuhasab bihil abdu as-salat. Kıyamet gününde esep çöt başlanganda birinci esep berişi nerse namazdan esep çöt berebiz. Ve avvalu ma yuqda baynan nasi fiddima. Gene de adamların arasında en birinci çeçim çıkarılıp bayağı çeçim berilişi nerse bu bayağı kan meselesi. Bir öbürünü öldürüp koysa, haksız bir zulümdü kılıp koysa, şu meseleler de Allah Teala öz adaletli zat o şom çeşiletken de birinci şular çeşiletken. Demek bunda deyit. Avvalu ma yuqda fil mawqif fi salah. Demek kıyamet gününde en birinci emniden esep çöt berebizse namazdan. Sonra ba'daha davi kiyim akılar. Min qatli nafsin bi gayri nafs. Misal adamda haksız birine kol salu, birini öldürüp koyu. Şu okşuan meseleler kıyamatta ne dedi? Tertibinin, iletiminin suralı başlalat. Son mayı sahakona ile sırat kiyin. Alcırda atçot verip, esep çot verip bütkönden kiyin. Sırat köprüsün gözde yalparat deydi. O hu cisrun memdudun ala matrin nar. Bu sırat köprüsü tozoktun üstünde kerilip koyulgan köprü. Beynel mavqif vel cennet. Bu bayağı mahşar ayantımının beyiştin ortasında çukur bulatken şol çukur tozok bulatdağı eko on ortosu açık yer bulat şol açık yerinde ne köprü olat şol köprü sırat köprüsü. Fayından nara bayna humantkeni mavkif menen beyiştin ortosunda tozok bulat. Demek bir yağı mahşar ayant olsa bir yağı beyiş bulsa ortada tozok bulat. Eko on ortosunda köprü olat köprüden ötüp beyişke giret. Köprüden kulası andan tozok atışı oturgan bulatat da. Ara komine şara. Demek bu sırat köprüsü kıyamatta sırat köprüsü bar de bir şey neyiz biz buğa akidada. Sırat köprüsü ara komine şara kıldan içke. Ahaddu mine sayf kılıçtan kuruç. Fahuva mislu Musa uşol bayağı kurçtuğu kadimki usta rasmal ile kurç bulut deydi. Fennacune yecuzunehu kelam hatil basar. Sırat köprüden kevir ölür köz açıp cumguçak dötöt deydi. Sonma kalbar andan kiyinkiler çağılgan jartıldagan çalıq uwakta ötöt deyt. Sonma karriyah andan kiyinkiler şamaldın ıldamdıgında ıldamdıkta sırat köprüden beyişti göstü ötüp ketet deyt. Sonma kattayır kiyin kuş sımal, kuştar sımal, kuş sızgı uçkanday, kuştun sızgı uçkanday ıldamdıkta uçup beyişke giret deyt. Sonma kalhayl kiyin külük at menen çapkanday ıldamdıkta beyişke giret. Adamlar amalına jaraşa ıldamdığı olatken. Bu dünyada kançalık takva olsa, bu dünyada kançalık amalı jakşı olsa, sırat köprüden oşunçalık tez ötken. Sümme men yecuzuna husaya, anan kevir adamlar bolot, alar çurka ötöt deydi. Kadim ki adam çurka ganda ile celi ötöt, ötkendir bolot. Sümme maşya, kiyinki bir top cemaat adamlar bolotken, alar bası ötötken sırat köprüden üstünden. Sümme habuan, kiyinkiler cörgölü ötkendir bolotken, anan töşümenin sıltı ötkendir bolatken. Fahum yetefavatun demek bu sırat köprüden ötüde adamlar ar türdü bolat. Kel halikin toza kotuş köndördü şunday ar türdü bolgan siyaktu deyitti. Ankeni toza kotuş köndördün dağı daracaları kançalık amalı naçar bolsa şoğa jaraşa toza kotuş öğretken. Famin humman yakubu bi avval kadam. Kevir ölür deyip şu sırat köprüsü birinci kadamın koyduğunda bismillah degen de sırat köprüden tozok ırgıp ketkenleri olatken Kudayandan saktasın. Ve huvellezi ahiron yekunu ahiron nacine minenler. Munday musulman eger de şunday musulman bolsa sırat köprüden ötüp barat birinci kadamda koygondo tozokka tüşüp ketken munday künökör musulman tozoktan en akırkı olup çıkat deyip mundaylar. O minhum men yekubbu inda ahiru kadam. Kevir öylör var. Akırkı kadamın koyup bütkönden giyin taşlıgandan giyin kulağandar var deyip.
فيكون أول الخارجين منها شو ين آخر قدامنا قلنا ده تزق تشبت كندر ورديت على تزقتهم بيرنشلردن بالبش قندر ولتديت وتفاوت المرور بحسب التفاوت في الأعمال الصالحة والإعراض عن حرمات الله إذا خطرت على القلوب adamın kökürüğüne kanday bir künö gelgende oşol künölerden oğlak bolup kançalık salih amaldardı köp atkarsa mına oşol adamların amal kılganına jaraşa je künö kılganına jaraşa köprüdön tez ötüüsü je bolso köprüdön tozo kulap düşüüsü mına oşoga jaraşa bolot deyt ve avvalu men yati ila nar qabil allazi qatala ahahu habil bighayri haqq al emi bul kitepte aytıp atat da imam abulay samarqandda aytıp atat. Демек тозокко эң биринчи болуп ким кирет десе тозокко эң биринчи болуп бул жерде эмне дейт кабыл кирет дейт. Кабыл ошол жана адам атанын кабыл жана хабыл деген эки баласы болгон. Кабылы хабылдан баягы түгөйүн кызганып анан хабылды өлтүрүп койгон. Мына ошол өлтүрүп койгон үчүн тозокко мына биринчилерден болуп ошол кирет дейт да. Бул адам атанын баласы мусулман болгон, бирок тозокко неге кирет десе анткени тобо кылбай калган деген уламаларда ушундай бир кептер бар экен да. Лианнаху аввал ман азхара хазихил хасла, анткени жер бетинде адам затында адам өлтүрүү деген бир жаман кылыкты баштаган биринчи ушу кабыл болгондуктан биринчи ошол киши эмне дейт тозокко түшөт дейт экен. Ва хаза аввал ман ядхулуха мин ал инси, адам баласынан, адам баласынын ичинен, адам затынын ичинен биринчи тозокко түшө турган ким десе бул ошол кабыл түшөт дейт экен. Ва иблис ху аввал ман ядхулуха мин ал жин, ал эми жиндерден, шайтандардан биринчи тозокко түшө турган ким десе бул иблис дейт экен да. Анан فمن كان أي فالذي وجد من الملائكة والجن والإنس فإنهم يتلاشون. أنان دمك بيرشتلير جن دير إنسان دار داغ ölüşöt deyit. Bayağı surnay tartılganda bular da ölöt deyit. Birok bunların arasında kebir hamalatul arş arştı kötörüp durgan perişteler ölböyt. Yana da Allah tala kebir isküçen yagılıp koygan perişteler ölböyt deyit. Periştelerin akırında en akırkı olup өлө турган сурнай тартылганда өлгөн эң акыркы болуп өлгөн периште бул ажал мененчи баягы кыяматта бүт бардыгы өлөт деп айтып эч бир жан калбайт. Мына ошондо эң акыркы малякул маут жаналгыч периште өлөт экен. Ушундай рыйваяттар бар экен. Кыйла инна хамалат аль арш ла ямутун лианнахум хулику лил бака. Кээ бир рыйваяттарга карасак аршты көтөрүп турган периштелер алар өлбөйт, анткени аларды Алла таала өлбөй турган түбөлүктүү кылып жаратып койгон деген дагы рыйваяттар бар экен. Эми فمن كان فاسقا أي خارجا عن أمر الله بارتكاب كبيرة أو إصرار على صغيرة ولم تغلب طاعته على معصيته لم يبقى في النار بعد الحساب. كم ده كم بول دنيا ده فاسق بولسا شريعة تا فاسق تيجي نادم برضه كم ده كم بول دنيا ده فاسق بولسا أنا بول دنيا ده چون كنا ين قلب چرو يتسا جي كشين كنا لر تم باستان قلب چرو يتسا أنا على دام دن سوونا قرعان ده كنا يسوا كب بولسا ал деле эсеп бергенден кийин күнөөсүнө жараша күйүп бүткөндөн кийин ал деле тозокто түбөлүктө калбайт дейт. Демек биздин ишеним боюнча чоң күнөө жасаган күнөөкөр мусулмандар дагы күнөөсүнө жараша күйүп бүткөндөн кийин баары бир тозоктон чыгары бар, тозокто түбөлүктө калбайт деп атат. لأن ذلك لا يخرج عن الإيمان إلا اعتقد حل المعصية. анткени чоң күнөөнү жасоо адамды ыймандан чыгарбайт. Биздин ишеним боюнча мусулман адам кимде ким Алланы жалгыз деп жүрөгү менен ишенсе, тили менен айтса, Мухаммед пайгамбар анын элчиси деп, мисалы ашхаду ан ла илаха илляллах, ашхаду анна Мухаммадар расулу деп жүрөгү менен ушунун маанисине ишенсе, жаратуучу бир гана Алла Таала, Мухаммед пайгамбар анын хак пайгамбары деп ишенсе, аны тили менен айтса бул мусулман болот. Ал чоң күнөө кылса деле, кичине күнөө кылса деле ал Алланын каалоосунда болот. Мейли чоң күнөө кылып тобо кылбастан өтүп кеткен күндө деле ал тозокко түшкөн күндө деле акыры тозоктон чыгары бар дейт да. Негизи бизде мындай маселе бар, тобо маселеси бар. Тобо дегенде эгерде бир адам бир күнөө кылды, мейли кичине күнөө болобу мейли чоң күнөө болобу айырмасы жок, күнөө кылып жүрдү дагы, бирок бир күнү эсине келди, койбой мен тобо кылайын, мен күнөө кылып атам деп арагын таштады, урлугун таштады, урдап тоноомоюн таштады, иши кылып бүт жаман кыялдарынын баардыгын таштады дагы, мындан кийин жакшы адам болоюн, шариятты карманып жашайын деп тобо кылды. Анда мусулман адам ошентип тобо кылса, тобо кылганда күнөөсүнүн баардыгы кечирилет,
болду, андан ары аныкы не болот? Андан ары түз жүрүп жакшы жүрсө ага баягы мурунку билип билбей кылган күнөөлөр иншаалла кечиримдүү болот. Эми бул жерде бул маселе ушундай болуп атат. Бирөө мусулманмын деди, өзүн мусулманмын деп эсептейт. Ла илаха иллаллах Мухаммадур Расул келмесин айтат. Бирок жүрүп келип туруп не болду? Күнөө менен жүрдү, өмүр бою күнөө кылып жүрдү. Намаз деле окуганга мүмкүнчүлүгү болбоду, орозо кармаганга деле көңүл бурган жок. Иши кылып кыскасы мусулманмын деген атты көтөрүп эле мусулманчылык кээ бир милдеттерин кээде кээде аткарбаса, толугу менен аткарбастан эле бул жашоодон өтүп кетти. Мына ошондой адамдар эмне болот десе, мындай адамдар эгерде чоң күнөө кылып жүрсө деле, кичине күнөө кылып жүрсө деле, ошону күнөө деп моюнга алып, айыбын моюнга алса, анда алардын акыры бир тозоктон чыгары бар дейт. Тозокко түшкөн күндө дагы. Эгерде шарият боюнча ида такада хиллал маасия, эгерде ошол кылып жаткан күнөөсүн эгерде бир адам келди дагы бир күнөө кылып атат, ал күнөөсү айырмасы жок. Чоң күнөө, кичине күнөө айырмасы жок. Келди дагы бир күнөөнү кылды дагы, анын күнөөсү моюнга алып турат. Демек ал күнөөкөр мусулман дейбиз. Эгерде бирөө бир күнөө кылып туруп, анан күнөө ишти кылып туруп, анан эчтеке болбойт деп, шариятта арам деп тыйган күнөөнү эчтеке болбойт деп кабыл алуу, же болбосо арам деген нерсени адалга чыгаруу, бул адамды эмне? Ыймандан чыгарып жиберет дейт. Ошондуктан мусулман адам баласы кылган катасын моюнга алып, кандай чоң күнөө болобу, кичине күнөө болобу, моюнга алып бирок токтоно албай кыла берсе, бул адам күнөөкөр мусулман болот. Шариятта мындай адамдарды фасык деп коет. Фасык деген Алланын өкүмүн толук аткарбаган күнөөкөр мусулман деген сөз. Мындай адамдар тозокко түшкөн күндө деле күнөөсүнө жараша күйүп тазаланып бүткөндөн кийин акыры чыгары бар дейт экенбиз. Тобо кылбастан өтсө дагы. А эгерде тобо кылса, анда ал адам иншаалла мүмкүн тозокко кирбей эле шер бейишке кетиши да мүмкүнчүлүгү бар, Алланын каалоосу болсо. Лианнал имана индал ашаирати ва мухаккики алматуридия. Анткени ыйман деген эмне десе, ыйман деген ашарилерде жана биздин матуридилерде тастыйкун бил калб. Жүрөк менен Алланы жалгыз деп кабыл кылуу факат. Тастыйкун бил калб факат деп атат бул жерде имам Абуллай Самарканди. Жүрөк менен ошого ишенүү. Жүрөгүңдө Кудайга ишендиңби? Кудай бар, жаратуучу бар, ал Аллах таала деп кабыл кылдыңбы? Сен мусулмансың деп атат да. Аммал икрару минал кадир фа хуа шартун ли ижраил ахкамид дунявия. Ал эми ошол шахадат келимесин айтууга, ла илаха иллаллах Мухаммадур Расул келимесин айтканга кудурети жеткен адам үчүн бул ла илаха иллаллах Мухаммадур Расул келимесин айтуу ага дүнйөдө мусулман деген атты берип мусулмандарча мамиле кылууда бул ал адамга ошол нерсени айтыш шарт болот деп атат да. Мин жумлатиха вужуду итикади аннахум гайру мухалладина финнар. Анан дагы ошол эле кезде кээ бир күнөөкөр адамдар биздин ишенимде, биздин матуридилердин ишениминде чоң күнөө кылган адам. Анткени эмнеге дегенде кээ бир адашкан тайпалар бар, кээ бир адашкан тайпалардын айтуусу боюнча чоң күнөө кылган адам тозокто түбөлүктө калат дейт. Ал туура эмес. Биздин матуридия ишениминде, биздин ахлусүннөт вал жамаат акыйдабызда матуридия ишениминде чоң күнөө кылган адам күнөөсүнө жараша күйүп бүткөндөн кийин акыры бейишке барары бар дейбиз. Бирок кээ бир адашкан тайпалар бар, алар айтат мусулмансыңбы, чоң күнөө кылып койдуңбу? Мисалы арак ичип койдуң, зына кылып койдуң, чочконун этин жеп койдуң, калпайтып койдуң, уурулук кылып койдуң, иши кылып чоң күнөөнүн түрү көп да, чоң күнөө кылдыңбы? Болду, тозокто түбөлүктө каласың деген бир адашкан кээ бир пикирлер бар. Андай эмес, бизде мусулман адам мусулмансың, бирок күнөө кылып койдуң, арак ичип койдуң. Мусулмансың, бирок дагы бир күнөө кылып койдуң. Мусулмансың, дагы бир күнөө кылып койдуң. Демек сен мусулман эсебинде турасың, бирок кылган күнөөң үчүн чоң күнөөкөр болдуң. Тозокко түшкөн күндө дагы күнөөңө жараша күйүп бүткөндөн кийин тозоктон чыгасың. Мына биздин ишенимибиз мына ушундай. Ал эми шапаат маселесине келсек, валир русули шафаатун гайру махсура. Пайгамбарлардын кыяматта кылчу шапааттары көп. Азамуха мына ошол шапааттардын эң чоңу ашшафаату аллати раддаха ар-русул, башка пайгамбарлар кабыл кыла албаган, башка пайгамбар кабыл кылбаган, пайгамбарыбыз гана кабыл кылган шапаат.
وهي الشفاعة لإنقاذ الخلق من خوف شديد ومن فزع. قيامات gününde bütün de adam zatına, bütün de adam zatına Peygamberlerdi baş kılıp boşaların bardığına casalgan şapaat bol eşittiret. Şapaat degen bul koldu, ortamcı olu. O lukibat hadi şefaatu bil uzma, mına bul şefaatı biz şefaatu uzma. Ceol boso, ulu şapaatı vayta was. Emnege degen de bul şapaatı bir gana Peygamberuz aleyhisselam kılat. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberuz bütün de adam zatına şapaat kılat. Noşol şapaatı şefaatu uzma. Ceol olsa bizden kırgız tilim aytkanda ulu şapaat деп атаган. Анткени эмнеге дегенде бүтүндөй адам затына шапаат кылганда, анткени кыяматка барганда, махшар аянтында турганда эсеп чот башталбай адамдар туруп калат экен. Кээ бир рибаяттарда 8000 жыл деп келет. 8000 жыл туруп калат дагы, 8000 жыл туруп калганда адамдар жебей ишке кетпей же тозокко кетпей туруп калганда, анан ошондо 3000 жыл туруп калат биринчи. 3000 жыл туруп калгандан кийин, анан кийин адамдар эметет да айтат дагы биздин атабыз Адам ата. Адам атага барайлы, Адам ата Алладан сурасын, Алла Таала эртерээк баштасын деген нерсени коюп, анан Адам атага барат. Хадисте ошентип келет да. Адам атага барганда Адам айтат атат. Ана ластул лаха дейт. Мен ага татыктуу эмесмин. Анткени Аллах Таала мени жебей деген нерсени жеп койдум. Мен андай силерге бул нерседе ортомчу түшүп шапаат кыла албайм дейт. Анан андан чыгып Нух алейхиссаламга келет, анан Ибрахим алейхиссалам келет, анан Муса алейхиссалам келет, анан Иса пайгамбар келет. Анан этегинде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Ошентип 5 пайгамбарга ар бир пайгамбардын ортосунда 1000 жылдан өткөн дейт. Ошондуктан 8000 жыл болот дейт. Анан 8000 жыл адамдар туруп калгандан кийин, анан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келип, анан сажда кылып Аллага, Алланы улуктап анан о бир канча маша Алланын саны жок, канча жыл сажда кылган, канча ай сажда кылган бир Алла билет. Анан Алладан буйрук келет, башыңды көтөр, сура деп. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошентип бүтүндөй халайыкка шапаат кылат, мына ошол шапаат шафаату узма деп айтылат. Бүтүндөй адамзатына шапаат болгондуктан. Жана бул нерсени макам махмуд деп айтат. Жанагы биз азанда дуа кылабыз го. Аллахумма раббе хазихи дааватти таммати والصلاة القائمة آت محمدا الوصيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته جنا پیغمبر از مقام محمود کا جد کسی کرد و شو مقام محمود تون درجه سن بردید عالم در ایتا شو جنا غا عزم بود کندن گین که من چون مقام محمود تو سراغلا کیم دیگه من چون مقام محمود تو سراسا آقا من این شفاعت معدل بلوت دیگه پیامبر صلی الله علیه و سلم و شون تن بیز عرب بیر ازان ایت لگاندا اللهم رب هذه الدعوات التامة ای و شو تلوک چقرق نیست ولگان الله تعالی اللهم رب هذه الدعوات التامة و الصلاة القائمة جنا کیرب کلگن طروب کیرب کلگن نماز دی نیست ولگان الله تعالی آتی محمدانیل وسیله پیامبر صلی الله علیه و سلم وسیله نور آتي محمد الوصيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة ولوق درجة بير анан не ва басу мақома махмудан илле дуатта сен өзүң убада кылган бейиште бир гана инсанга татыктуу болгон бир улуу макам махмуд мактоого татыктуу бир даража бар ошол даражаны пайгамбарга бер деп биз дуа кылабыз да ва басу мақома махмудан илле дуатта иннека ла тухлифу миатта азандайын дуа кылып атпайбы ошол макам махмудту мен үчүн тилегиле деген кимде ким мен үчүн макам махмудту тилеп дуа кылса ага менин шапаатым адал болот мен кыяматта шапаат кылам деген мааниде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадиси бар мына ошол макам махмуд эмне деси ошондой макталган макталган орун макталган учур анткени эмнеге дегенде бүтүндөй адамзатына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эмне кылды шапаат кылды لكونه يحمده صلى الله عليه وسلم فيها الأول والآخر إمني چون بول جر مقام محمود مقتلغان جر دو اتلغان سيوه ديسة عند كيني پيغمبر صلى الله عليه وسلم بütün دي آدم ذاتنا بütün دي قلائقا شل جرده شفاعت قلان دا بütün دي قلائق اوال قلار دا آخر قلار دا بار دغي پيغمبر وزغا مقتوى ايت براز ولد ديت شوندقتان مقام محمود دو اتلغان سيوه شوندن ديت كينكي شفاعتن ترو واركن ثم الشفاعة في إدخال قوم الجنة بغير حساب كين экинчи шапааттын түрү кээ бир мусулмандарды бейишке сураксыз киргишүү туурасында шапаат болот экен мисалы үчүн биз айтпадыкпы өткөнкү сабакта айттык азирет Абубакыр Сыддык башында турат 70000 адам бейишке сураксыз кирет ошол 70000 миңдин башында Абубакыр Сыддык турат андан тышкары дагы
шапаат аркылуу, пайгамбардын шапаат аркылуу бейишке сураксыз келе турган адамдар болот экен. Демек андан кийинки экинчи шапааттын түрү бейишке сураксыз кирүүдө талап кылынган шапаат болот экен да. Ошондой шапааттын түрү бар экен. Бир топ адамдар демек сураксыз бейишке кирип кетет экен. Ошо шапааттын берекети менен пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам шапаат кылат экен да. Хадисте мындай деп келет экен. Уккаш ибн Мухсан риваят кылган хадисте Al-Mukharraj fi Sahihayn, Sahihayn Bukhari jana Muslimde kelgen hadis eken. Mundai dep kelet eken, summa qila li ki magayta aytlat deyt. Unzur ila hadal janib al-akhar. Ekinchi tarabingdi qara deyt. Fa ida sawadun azim qarasam qap qara qaran, köp adamdar deyt. Fa qila hadhihi ummatuk. Ana aytat deyt, bul senin ummatin. Wa mahum 70,000. Jana ushularga qoşunça dagı 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب بولار بيشке эсепсиз жана азапсыз бейишке түз кирет деп айтылат дейт. Сумма нахада расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям фадахал. Кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям туруп келип кирди дейт. Фахадал каум фи залик, анан адамдардын баары ушуга алек болуп ушул жөнүндө сүйлөшүп калышты дейт. Факалу ман хаула иллазина йадхулуна алжанната бигайри хисаб вала азаб. Анан сахабалар бир бири ушуга киришип кетти дейт да, мындайча айтканда булар кимдер болду экен, бейишке сураксыз келе турган булар кимдер болду экен деп калышты дейт. Факала баадухум, бирөөлөр айтыптыр, булар пайгамбардын жанынан чыкпай жүргөн адамдар болсо керек дептир. Бирөөлөр айтыптыр, лааллахум аллазина улиду фил ислам, бирөөлөр айтыптыр, жок, булар ушу төрөлгөндө мусулман ата энеден ортосунан жаралган бала болуп жүрбөсүн, ушундай балдар мүмкүн ошондой болот дейт экен. Уала мушрику биллахи шайан катту, жана өмүр бою аллага шерик кошпогон адамдар. Бир топ нерселерди айтышыптыр да, закарашия фа хоража илейхимун набии саллаллаху алейхи ва саллям, анса пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кайра келип үйүнөн чыгып факала минту айтат. Ма хаза аллази кунтум тахудуна фи, силер эмне эле бул маселени талаш тартышып атасыңар бейишке сураксыз кирүү боюнча. Фа ахбаруху бима калатихим, алар өздөрү айтып аткан сөздөрүн айтып беришти дейт. Фа кала, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, алар эч бир махлукка таянбастан бир гана аллага гана тоокел кылып аллага гана ишенген адамдар мына ошондой эмне деди, бейишке сураксыз кирүүчүлөр деди. Андан кийин ва хазихи мин хасаисихи саллаллаху алейхи ва саллям каллати каблаха, демек пайгамбардын эки өзгөчөлүгү бар экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям биринчиси жалпы адам затына шапаат кылат, бул улуу шапаат деп аталат. Анан экинчи шапааттын түрү бейишке, кээ бир адамдар ансыз деле бейишке кирет экен, бирок сурактан кийин кире турган экен да. Ошолорду сураксыз бейишке пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзү ортомчу болуп сураксыз бейишке алып кирип кетет экен. Мына ошондой жоон топ пайгамбардын үммөтү бар экен. Кийинки шапааттын түрү сумма шафаату фи ман истахаку духулан нар фалам йадхулуха. Анан кийин дагы шапааттын түрү бар дейт, ал ушундай. Бир адамдар бар, алар тозокко киришке татыктуу болду эле. Бул дүйнөдө тозокко киришке татыктуу болгон, бирок ошолорду шапаат кылып тозокко киргизбей алып калат экен да. Сумма шафаату фи зиядати даражат фил жанна. Андан кийинки шапааттын түрү бейишке киргендердин даражасын көтөрүш үчүн шапаат болот экен. Бейишке киргенде беш даража да, ар бир даражанын арасы асман менен жерчелик дейт. Ошол бейишке киргенден кийин даражасы төмөн болуп калгандардын даражасын көтөрүү боюнча пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жанан салават айтып жүргөн, пайгамбарды жакшы көргөн адамдарды пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам эмне кылат экен? Бейиште, бейишке киргенден кийин даражасы төмөн болуп калса, жогорку даражага жетиш үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам шапаат кылып жогорку даражага көтөрөт экен да. Кийинки шапааттын түрү болсо эмне деди? Сумма шафаату фи каум мин ас-сулаха лиятажаваза аллаху анхум фи тақсим фи таат. Кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам шапаат кылат экен, кээ бир мусулман адамдар ибадатта ката кемчиликтерин кетиргендиги үчүн эй аллахым ушуну кечире көр, булардын ибадатын өзүн кабыл кыла көр деп дагы ортого түшөт экен, шапаат кылат экен. Андан кийинки шапааттын түрү сумма шафаату фи ихрожи ман удхила ан-нара мин аль-муахидин, тозокко кирип калган мусулмандарды тозоктон чыгарууда шапаат кылат экен пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Мисалы үчүн кээ бир күнөөкөр мусулмандар тозокко түшүп калганда пайгамбар шапаат кылып аларды тозоктон алып чыгып кетет экен. Ва хазихи ла тахтассу бихи саллаллаху алейхи ва саллам, бул тозоктон чыгарып кетүүдө, тозокко түшүп калган ыймандууларды тозоктон чыгарып кетүүдөгү шапааттын түрүндө жалгыз эле пайгамбарыбыз эмес экен, башка пайгамбарлар, периштелер, башка такыва момун мусулмандар да шериктеш боло алат экен. Мындайча айтканда
кээ бир мусулман такуу адам өзүнүн бир жакын күнөөгө батып тозокко түшүп калган жакынын алып чыгып кеткен дагы уруксат берилет экен кыяматта. Шапааттын ушундай түрү бар экен. Сумма шафаату саллаллаху алейхи ва саллям лиман мата бил Мадина. Кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын эмне дейт? Мадинада каза болгондорго шапаат кылат экен. Демек пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Мадинада каза болгон, Мадинада көмүлгөн инсандарга өзүнчө шапаат кылат экен пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Олиман сабара ала лауаиха, ошо Мадинанын кыйынчылыгына сабыр кылгандарга пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям шапаат кылат экен. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушинтип айткан экен: кимде ким Мединанын кыйынчылыгына сабыр кылып жашаса, мен ага кыямат күнүндө өзүм күбөгө өтөм дейт экен бир риваятта. Бир риваятта мен кыяматта өзүм ага шапаатым алам, шапаатыма колдойм, өзүм колдоом алам дейт экен да. Олиман зарау саллаллаху алейхи ва саллям баада маутихи. Жана дагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кийинки шапаатынын түрү пайгамбарыбызды зыярат кылгандар. Пайгамбарыбыздын көзү өтүп кетти да. Пайгамбарыбыздын көзү өткөндөн кийин пайгамбарыбызды барып Макка Мадинага барып умрадан кийин пайгамбарыбызды зыярат кылгандар үчүн дагы пайгамбарыбыз өзүнчө шапаат кылат экен. Пайгамбарга зыяратка баргандарды. Бул туурасында хадис келет экен, марфу хадис, имам Байхакы риваят кылган хадисте мындай дейт: Мен зарани бил мадинати мухтасибан кунту лаху шахидан ва шафиан яумал кыяма. Кимде ким мени Мединада сооп үмүт этип, Алладан сооп үмүт этип мени кимде ким Мединага келип зыярат кылчу болсо, анда мен ага кыямат күнүндө күйөө болом жана кыямат күнүндө өзүмдүн шапаатымы алам, мен аны шапаат кылам деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадис айтты. Ошондуктан дайыма биздин ажыларыбыз ажыга барганда же умурага барганда сөз жок, же баратканда же келатканда Мадина Мунаварага барып, нурлуу Мединага барып, ошол жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын берекелүү жасады шарифи, денеси, сөөгү мына ошол жерде коюлган. Мына ошол мечитке барып, мына ошол мечитте пайгамбарыбыздын жанында намаз окуп, пайгамбарыбызга салам айтып, учурашып, салаваттарды айтып дуа кылса, кыяматта ошондой адамдарда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям шапаатым алам деди хадисте. Андан кийинки шапааттын түрү бар экен: валиман ажабал муаззин, азанчыга жооп берген. Азанчыга жооп берген ода вадаа алейхи саллаллаху алейхи ва саллям бил василя, анан пайгамбарыбызга василяны тилеп дуа кылса дейт. Мындайча айтканда азанчыга жооп берген дегенде шариятта ошондой, бизде азанчы азан айтып атканда сүйлөгөн болбойт. Анткени кээ бир риваяттарда кимде ким азан айтып атканда сүйлөсө, жан чыгып атканда оозу тили келмеге келбей калат дейт да. Ошондуктан мындай сабак өтүп атса, дарс өтүп атса, бир илимий бир мажилистер болуп атса, анда уруксат берилет. Башка сөз болсо, башка мындай жөнөкөй бейчилик сөз боло турган болчу болсо, анда аны токтотуп, азанды угуп, азан Аллаху акбар десе Аллаху акбар деп, ашхаду ан ла илаха илаллах деп, ашхаду ан ла илаха илаллах десе ашхаду ан ла илаха илаллах деп, азанчынын аркасынан кайталуу бул азанга жооп берүү болуп эсептелет. Ошондуктан азан айтылып жатканда бейчеки сүйлөөш керек зарылчылык болбосо, азан айтылып жатканда азанды тыңшап, азанчынын аркасынан кошулуп ээрчип ичиңизден азан айткан адамдар жана азан айтып бүткөндөн кийин кимде ким азанды угуп, азан бүткөндөн кийин ашхаду ан ла илаха илаллах вахдаху ла шарика ла ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расулу аллахумма салли алейхи ва баллиху даражата ал василати индак ва жаална фи шафаатихи яума ал киямати ва жабат лаху шафаа. Кимде ким азан айтылып бүткөндөн ушул дубаны окуса: ашхаду ан ла илаха илаллах вахдаху ла шарика ла ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расулуху аллахумма салли алейхи ва баллиху даражата ал василати индак, эй аллахым, өзүң пайгамбарды рахматың ал жана өзүңдүн василя даражаңа жеткире көр деп пайгамбар айтып атат. Мен үчүн кимде ким дуа кылса, менин ага шапаатым важип болот деди. Бул риваятты имам Бухари риваят кылып атат экен да. Демек кимде ким азан айтылганда азанчынын аркасынан ээрчип ичинен азанды айтып, азан бүткөндөн кийин биз кадимки окуган дубаны аллахумма раба хадихи даавати тама салатил коайма ати мухаммадан ил василата, Мухаммед пайгамбарга василя даражаңды бере көр деп дуа кылса, жанагы улантысында айткандай ати мухаммадан ил василата вал фазилата вал даражата ар рафиа ва басу макама махмуд деп атпайлыбы? Демек ушул дубаларды кылса азандан кийин,
бул кыяматта пайгамбардын шапаатына туш болчу амалдардан болуп эсептелет. Ошон үчүн биздин ата бабабыз, биздин Орто Азиянын эли ушундай көрөгөч болгон, илгертеден азандын аркасынан сөз жок жана дубаны алакан жайып дуа кылып келген. Бул дуа ичинде камтылат. Бул дуа ушундай: дуа кыласың азандын аркасынан, азан дуасы, и ошол дубаны кылуу менен сен кыяматта пайгамбар алейхиссалату вассаламдын шапаатына туш боло турган амал болуп эсептелет. Мындай шапааттын түрү бар экен. Андан кийинкиси: Уалиман салла алейхи лейлатал жумати ва яумаха. Андан кийинки салаваттын түрү: кимде ким пайгамбарга салават айтса, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга салават айтса, жума күнү, жума түнүндө. Кимде ким адат кылып алды, жума күнү жок дегенде, негизи салаватты күнүгө айтышыбыз керек. Ар убакыт, мүнөт сайын салават айта берсе, салаватты канчалык биз көп айтсак, ошончолук бизге пайда болот. Эми бирөө келди дагы, жума күнү, жума түнү жалаң салават айтат. Ошондой адамдарга кыяматта пайгамбарыбыздын өзгөчө шапааты бар экен. Мына бүгүн 4-чү күнү да, 4-чү күнү шамдан баштап жума күн башталды. Мына жума күндүн биринчи түнү кирет, анан эртең жума күнү келет, күндүзү келет. Жума күнүндө кимде ким салават айтса жана жума түнүндө кимде ким пайгамбарга атайылып салават айтса, пайгамбардын шапааты бар экен. Демек ушул жерде жума күнүндөгү шапааттын түрүн айтты. Уалиман хафаза 40 хадисан фи амри ад-дин ва амила биха. Андан кийин 40 хадис жаттап, пайгамбарыбыздын 40 хадисин жаттап, ошого амал кылса дагы ага дагы шапаат берилет деген кээ бир рибаяттар бар экен. Анткени имам Байхакый Шуабул Иман деген китебинде келтирет экен. Имам Навави 40 Нававиянын башында да келтирген экен, мындай дейт хадисте: Ман хафиза ала уммати 40 хадисан, кимде ким менин үмөтүндө 40 хадис жаттап алса, мин амри диниха, дин ишине тиешелүү болгон 40 хадис жаттап алса, баасахаллаху факихан, кыяматта аны Аллах таала аалымдардын катарында тирилтет. Ва кунту лаху яумал кыямати шафиан ва шахидан, кыяматта мен ага шапаат кылам жана мен аны үчүн күйөө болом деп ушундай маанидеги хадисти келтирип атат. Имам Байхакый ривайет кылган хадис экен. Ушул хадиске таянып, демек 40 хадис жаттап алса дагы пайгамбарыбыз жок дегенде, болчу, болбосо мусулман адам 40 эмес, 40 миң хадис жаттап алса да жарашат. Мына ушундай кылса пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын шапаатына ээ болуш мүмкүнчүлүктөрү бар деп атат. Уалиман сома шаабана ли хуббихи саллаллаху алейхи ва саллам, уалиман мадаха алал байт ва асна алейхим. Жана дагы кимде ким шаабанды, шаабан айын пайгамбарыбызды жакшы көргөн үчүн, шаабан айыны пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам шаабан айын көбүнчө толугу менен орозо туткан го, ражаб айынан шаабан айы кирет. Демек ошо шаабан айында пайгамбарды жакшы көрүп, шаабан айы толугу менен орозо кармаса, андайларга да пайгамбардын шапааты бар деген аалымдар бар экен. Уалиман мадаха алал байт ва асна алейхим, жана пайгамбарыбыздын аали байтын, пайгамбарыбыздын жакындарын мактап, пайгамбарыбыздын жакындарына салават айтып, алар үчүн дуа кылган адамдарга дагы пайгамбарыбыздын шапааты бар деген аалым уламалардын кептери бар экен. Аммал муминун, ал эми мусулмандар боло турган болчу болсо, аялладина мату ала динил ислам, мусулмандар ислам динин карманып жашап өтсө, мурун күнөө иш кылса деле, бирок кийин мусулман болуп жашап өткөн болчу болсо, ал мусулмандар бейиште, түбөлүктө калат. Кыскасы, бүгүнкү сабагыбызды ушуну менен урматтуу момун мусулман бир туугандар жыйынтыктап турса окшойт. Кудай буюрса келерки сабакта дагы ушул кыямат маселеси боюнча улай беребиз сабагыбызды. Иншалла, бүгүнкү негизги темабыз шапааттын түрлөрү болду.